Ош облусунун башчысы Алайдагы памирлик кыргыздардын сабагына катышты. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев Алай районунун Сарымогул айылына көчүрүлүп келген. Убактылуу отурукташтырылган памирлик кыргыздардан кабарылды. Айта кетсек, памир кыргыздарынан турган 11 үй бүлө жакында Сарымогулдогу пайдаланылбаган мектептин имаратына жайгаштырылган. Памирлик кыргыздар Кыргызстандын шартында интеграциялоо максатында 17 жаштан 45 жашка чейинки эркектерден турган бир класс, 17 жашка чейинки балдар жана аялдардан турган бир класс болуп, сабаттуулук класстары өз ишин алып баштады. Сабаттуулук класстарында адеп, мекантануу, жазуу жана математика сабактары өтүлүүдө. Иш сапарынын жүрүшүндө Узарбек Жылкыбаев памирлик бордошторубуздун кыргыз коомчулугунун жашоо шартына журулушусун ыкчамдатуу максатында ар бир үй бүлөгө заманбап телевизорлорду белек кылды. Ошондой эле Ноокат районунун 100 000 сомдук жардамы берилди. Эске сала кетсек, буга чейин облустук казыят жана бир катар мекемелер тарабынан турмуш тиричилик буюмдар, жылуу кийимдер, азык-түлүк жардамдар көрсөтүлгөн. Өзіңіз тарттыңыз ба? Жазарыңыз. Жазарыңыз.